Түркиядагы жер титирөө болгон аймактарда 200-дөй кыргызстандык бар. Элчи абал тууралуу маалымат берди. Үйлөрү четинен урап түшүп өмүрүнө кооптонгон конуш тургундары, мамлекеттик органдардан майнап чыкпаган калыс ордолуктар кайда барарын билбей турат. Кыргыз эли кыргыз кереметин жаратуучулардын бири, кыргыз кино өнөрүнүн корифеи Геннадий Базаров менен коштошту. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде күнжүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Руслан Казакбаев жер титирөөгө байланыштуу соңку кырдаал тууралуу маалымат берди. Анын маалымдашынча, зилзала болгон аймакта 200-дөй кыргыз жараны бар. Учурда алар менен байланышып, жардам берүүгө аракет көрүлүп жатат. Элчинин айтымында, айрым аймактарда жашагандар менен байланышуу кыйын болууда. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Түркиядагы жер титирөөдө курман болгондор арасында кыргыз жарандары жок экенин билдирген. Адана шаарында 1984 жылы туулган кыргызстандык жаран жараат алганы белгилүү болгон жана ага ооруканада керектүү медициналык жардам көрсөтүлдү. Министрлик учурда ал жарандын абалы канааттандыраарлык экенин ооруканадан чыкканын маалымдады. Анталия шаарындагы башкы консулдуктун кызматкерлери Аданадагы 10 кыргыз жаранына азык-түлүк, суу, жылуу кийим жана жууркан жеткирип, аларды коопсуз жерге жайгаштырган. Түркиянын Кыргызстандагы элчилиги жер титирөөдөн жабыркагандарга гуманитардык жардам бергиси келгендер Бишкектеги кеңсесине кайрылса болорун билдирди. Анда үй жайсыз калгандарга керектүү суукка ыңгайлуу кийим кечелер жана чатыр, жууркан төшөк, керебет өңдүү буюм тайымдар жаңып алып, жылтырак баштыктарга салынышы керектиги белгиленген. Андан сырткары көп убакытка сакталчу тамак аштардагы кабыл алынары жазылган. Ошондой эле акчалай жардам берүүнү каалагандар үчүн банк эсептерин көрсөттү. Буга чейин социалдык тармактарга Түркияда катуу жер титирөөдө жабыркагандарга гуманитардык жардам көрсөтүү демилгеси байма-бай көтөрүлүп жаткан. Анадолу маалымат агенттиги Түркияда катуу жер титирөөдө каза болгондордун саны кеминде 3381ге жеткенин, дагы 20 миңден ашык адам жараат алганын жазды. Учурда урандыларды тазалоо, куткаруу иштери жүрүп жатат. Мындан улам мерт болгондор дагы көбөйүшү ыктымал. Коңшу мамлекет Сирияда 1,5 миңдей киши наут болуп, дагы жүздөгөн тургун жабыркаганы кабарланууда. Мындан улам Түркия менен Сирияда курман болгондордун саны 5 миңге чамалады. Расмий Анкара 3 миңдей имарат турак жай кыйраганын билдирген. Түрк президенти Реджеп Тайип Эрдоган катуу кырсыктан улам өлкөдө бир жума аза күтүү жарыялады. Коомдук ишмер, укук коргоочу Шералы Назаркуловдун көзү өткөнүнө бүгүн 21 жыл болду. Мындан улам Акыйкатчы институту тарабынан атайын эскерүү иш-чарасы уюштурулду. Жыйында үзөңгү кууштуу Кытайга берилишине каршы турган Шералы Назаркулов туурасында атайын тасма көрсөтүлүп, элге кылган кызматы эскерилди. Ошондой эле Назаркуловдун эли жери үчүн арналган өмүр деп жазып кеткен китеби туурасында маалымат берилди. Белгиле кетсек, Шералы Назаркулов 2002 жылы ошол кездеги жогорку кеңештин депутаты Азимбек Бекназаровдун камакка алынышына жана өзөңгү кууштун Кытайга берилишине каршы саясий ачкачылык кармап жатып кайтыш болгон. Деген менен Назаркуловдун жарандык позициясы көзү өтүп кеткенден кийин бааланып, эрдик медалы ыйгарылган. Мындан сырткары аты Борбордогу номер 80-чи орто мектебине берилген. Саясий процесстер өзүнүн каршылыгын билдирип, анын ашкачылыгына база болгон. Анамынын баягындай өмүр жолу ошо мекен үчүн өзүнүн жанын берип, ошондой ачкачылыкка барып, өзүн курмандыкка чалып, аягына чейин каршы турганы мындай ошо биздин элибизге ошол убактыгында бир өзү дух берген да. Демек бул баягы укук коргоочунун баягы сынбас, майтарылбас өзүнүн кандайдыр бир мындайча айтканда ошол мындай поступогу деп койсок болот, ошо айтканда. Ошондон бул бизде дагы жыл сайын өткөрүлөт. Жыл сайын биз ошол жанагы өзүнүн агропром жанында доскасына гүл койчубуз. Анан быйыл ошо туугандары бизге кайрылды. Ушу конференцияларды берсеңиздер, биз өзүнүн кинофильмин көрсөтсөк, чыгарган китебибизди көрсөтсөк, анан жанагы Шералы Назарковдун мектептин окуучулары бар экен, алар да келип катышса,
Деген үчүн биз ошо иш-чараны чогуу уюштуруп, мүмкүнчүлүк түшүп жатабыз. Жылда буну калтырып койбойбуз. Биз жылда ошол эскерилип келет. Ак сок ясты эскерилет. Шарана сокуттагы жылда эскерип келебиз. Бул эскерүү максатыбыз эмне? Ошол кийинки муунга, ошол жакшы өрнөгү менен калып калсын деп атабыз да. Баягы өзүнүн басып өткөн жолу, ошо элге кылган эмгеги, кызматы дегендей, ушуларды кийинки муун билип турсун деген максатта ушул дайыма ушу балдарды, кийинки муундарды чакырып турабыз. Ошондой эле музей ачылган, өзүнүн ошо ачкачылык кармап отурган кабинети музей болуп берилди. Ошо музейде биз фонд киши алып барат. Бүгүн белгилүү кинорежиссер, сценарист Кыргыз Республикасынын эл артисти Геннадий Базаровдун сөөгү жерге берилди. Залкар талант менен коштошуу зыйнаты Борбордогу Абдулас Малдыбаев атындагы улуттук опера жана балет театрында өттү. Тажияга маркумдун жакындары, жогорку кеңештин депутаттары, коомдук саясий жана маданий ишмерлер катышты. Акыркы сапарга узатуу иш-чарасынан кесиптешим токтолот. 3 кыл комузга түшкөн кошок, коштошуу сүрөтү, тизилген арда карол. Бүгүн кинорежиссер, сценарист Кыргыз Республикасынын эл артисти Геннадий Базаровту акыркы сапарга узатуу зыйнаты Абдылас Малдыбаев атындагы улуттук опера жана балет театрында өтүп, коштошуу иш-чарасына бир катар жогорку бийликтин кино тармагынын өкүлдөрү, жакындары, саналаш достору жана күйөрмандары келишти. Кыргыз жүрчүлүгүндө өтө оор чоңгой болуп турат. Кыргыз кереметинин акыркы магиканы Геннадий Базаровду мына акыркы сапарга узатып атабыз. Улуу режиссер. Мен бул кишинин эми мындай улуу режиссер, улуу адам улуу ойчул качан төрөлөт? Бул Кудайдын колунда. Бирок аркасына ушундай бир залкар иштерди жасап кетти. Мен Генова экен менен 4 жолу кезигиштим. Ошо съемочный площадкада 4 фильмине катыштым. Акыркы фильми мына Туздуу талаада ошондо иштештим. Бул киши өзүнчө, бул киши менен иштешүү өзүнчө чоң институт. Өмүрүнүн 65 жылдан ашуунун кыргыз киносунун өнүгүшүн арнаган Геннадий Базаров кыргыз киносунда керемет жараткан 4 режиссердун бири болгон. Анын ысымы тасма талаасында 1960-70 жылдар аталып, Төлөмүш Океев, Мелис Убыкеев жана Болот Самсеев өңдүү атактуу кинорежиссерлер менен катарлаш жылдызы жанган. Анын сүйлөгөнү, артисттерге кылган мамилеси, адамдар менен сүйлөшкөнү, кинону тартып атканда кандай ыкма менен тартат. Мына ушул жагынан бул менин устатым болчу да, мен ушул кишиге окшош болгум келчү. Бул кишинин канчалык бийик залкар адам болсо дагы, ушунчалык жөнөкөй адам болчу да, мындай сүйлөшкөн сөзү ушунчалык жумшак, орусча айтканда аябай интеллигентный адам болчу. Бул билими дагы аябай зор болчу. Кайсы тармакта болсун баарын билчү да. Кинону болсо бул ийне жибине чейин билчү да. Ошон үчүн мен эсептейм, эсептечүмүн, эсептейм. Геннадий Садырович Базаров бул менин устатым. Эми азыр мына оор акыбалда турабыз баарыбыз тең. Айрыкча Базаровка 1967 жылы Москвадагы Бүткүл Союздук кинематография институтундагы дипломдук ишине жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу чыгармасын тасма кылып тарткан эмгеги өзгөчө атак алып келген. Жаш режиссердун бул эмгеги жогору бааланган. Мындан сырткары Каныбек, Карагыз, Анамолия, Нонсенс жана башка толук метраждуу көркөм тасмаларын тарткан. Менин ыраазычылыгымды айта алдымбы, рахмат айта алдымбы деп ойлодум. Себеп дегенде ушунчалык бийик адам болгондуктан, ушунчалык урматтап сыйлагандыктан жанына барып ушундай адамча ага ушундай деп ыраазычылыктагы айтканга киши батын алчу эмесмин да. Батын ошогор эле. Чындыгында ыраазымын Геннадий Садыровичке. Мени кыргыз киносунун керемет дүйнөсүн ачып берди. Кыргыздын
керемет кино дүйнөсүнө мени баласындай жетелеп кирди. Мени доча деп койчуле. Геннадий Базаровтун тарткан көркөм тасмалары, автордук чыгармалары жана документалдык фильмдери адамзатты чыныгы турмушта тарбиялоого багыт берген. Айрыкча Базаровтун тасма менен мекенди сүйгөндүгү өзгөчө белгиленет. Кыргыз киносунун алтын доорун ошол учурдагы оор эмгекти, кыргыз маданиятынын тарыхын, үрп-адатын, наркын дүйнөгө таңазалаган дөө шаалардын, нарлардын акыркысы эле. Учурунда ташты талкалай басып, жерди ойо басып, оор жүк көтөргөн, обаты келип турган кыргыз киносун дүйнөгө дүңгүрөтүп тааныткан адамдар эле. Гена абабыз акыркы муун. Ошол дөө шаалардын, ошол оор жүк көтөргөн нарлардын акыркысы эле. Жарыктык кишини эски муун менен жаңы муундун ортосунда көпүрө кылып кармап турчу элек. Геннадий Садыровичтин ысымы Кыргызстанда гана эмес, чет өлкөгө да эңирүү белгилүү. Ал тарткан тасмалар республикалык жана эл аралык деңгээлде бааланып, эл аралык жана бүткүл союздук кино фестивалдарда сыйлыктарга жана дипломдорго ээ болду. Акыркы жылдары улуттук телеберүү корпорациясында иштеп, Альтернатива автордук программасын алып барып келген. Анын өзгөчөлүгү кеңири чыгармачылык диапазонунда болчу. Таланттуу кинорежиссер, оюучу, сценарист, прозаик, теле алып баруучу жана эң негизгиси ал насаатчы жана мыкты инсан эле. Ал тасмаларда өзүнүн кеңири дүйнө таанымын, заманбап көз карашын сунуштап, көрүүчүлөрдү жана жаңыча ойлонууга багыттап турчу. Геннадий Садыровичтин кино тармагына кошкон салымы мамлекет тарабынан жогорку бааланып, бир катар жогорку даражадагы сыйлык жана наамдардын ээси болгон. Экинчи жана үчүнчү даражадагы Манас орденинин ээси Геннадий Базаров 1942 жылы 14 майда Нарын облусунун Атбашы районунда жарык дүйнөгө келген. Буга чейин ооруп жүргөнү айтылган режиссер 6 февраль күнү таңга маал 81 жашында дүйнө салган. Анын сөөгү бүгүн борбордогу аларча көрүстөнүнө коюлду. Акылай Маратова, Бекназар Аркбаев, New TV. Жер алдынан көтөрүлүп чыккан суулардын кесепетинен улам Бишкектин төмөн жагында жайгашкан Калыс Ордо конушунда бир үй урап түштү. Маалым болгондой, аталган аймакта жыл башынан бери 20 ашык үйдүн дубалы ураган. Турак жайынан жана өмүрүнөн кооптонгон конуш тургундары кандайдыр бир чара көрүп бергиле деп мамлекеттик органдарга кайрылышканы менен жыйынтык чыкпай келүүдө. Кененирээк Таза Гүл Эмилбекова айтып берет. Суу келип иштерге токтойт. Мончолордун жана канымынлардын скептиктердин суулары бүт агып келип так үчтөгө топтолот. Мындан 2 күн мурун Калыс Ордо конушунун 7-чи көчөсүндө жайгашкан Кубанычбек Козубековдун үйү жер алдынан көтөрүлүп чыккан суулардын кесепетинен урап түшүп, жашоого жараксыз абалга кептелди. Учурда турак үй таптакыр кулап калбоосу үчүн ар кайсы жерине түрөөчтөрдү орнотуп коюшкан. Минтип кыштын суук күндөрүндө көчөдө калган Кубанычбек мырза аталган конушка 2008 жылы көчүп келип там тургузган. Айтымында ал убакта бул жайдын топурагы кургак болгон. Анан эртең менен туруп алып эле мамасына айтты: «Мама, эшик кычыры, крышадан кычыр кучур деген үн чыгып атат. Кулайт го» деп эле эметти. Анан келсек, ошол стенанын ар жагында шифонер турган. Шифонер жылып калыптыр уже, момчалык болуп. Стена уже басып. Анан дагы жакшы, туугандарыбыз келип, балдызым, бажаларым келип, тиги үйдүн могу жердеги оокаттарды алып туруп, могул үйгө баарын тыктык. Могу жергечи баарын эме кылып туруп, эме кылгандан кийин эле ошо акыркы эмесин алганда эле даап этип кулады могу жер. Айланайын өкмөттөр, кыска эле айтарымбыз, айтарыбыздын баарын айтып бүттүк уже. Ушул бизге даяр эле үйдү үй бергиле өкмөттөр.
şu bizge dayar ile üy bölüp, sadır Nurgocay'ı siz de uğatkan bolsoğunuz, meni görü atkan bolsoğunuz, avışkan ökösüden ilinde alıp biz bir de orpçamız, kartayıp da kaldı, kujetçi, eşkinin yaşındayı yaşımız kaldı. Bizge dayar ile bir etaş üyden uşu üy ıyğarıp berseğer, men uşu yerim dedi, uşu aylı hükmetine tağıştap, men uşu yerim dedi, det satka emetip ketem, men det satka uşu yerge patart etip ketem men. Kalısordo konuşunda mınday göygöy jalgız ele Kozubekovtırdın üy bülösünde kattalıp жаткан жок. Жыл башынан бери аталган көчөдө 20 турак жайдын дубалы кулаган. Пеноплекс. Пеноплекстин сыртынан эле бул ОСП урулган да. А сыртында да ошондой эле эмет кылып, анан сыртын сетке коюп эле шыбап койгонбуз. Мындан бир нече жыл мурун жер алдынан чыккан суунун жана жаан чачындын кесепетинен үй жайы бузулган конуштун дагы бир тургуну Нургүл Токомбаева. Учурда айласыздан контейнерден салынган муздак тамда жашап жатыптыр. Ушу жол асфальт жол түшкөндөн бери арыстан эле келип атабыз. Ушу жерге аркас берип койгула, дренаж касып берип койгула. Деп если ошондон баштап эле кылып берип койгон болсо мындай аварийный состояние болбойт болчу деп ойлойм өзүмдүн оюмда. Жада калса слив дагы кылганга болбойт бул жерде. Даже туалетибиз да толтура азыр көлчүктөп турат. Мына азыр мартка чейин дагы күн жылуу жылыйт, могу тоңдор эрит дагы мындан да толтура суу. Суунун эле үстүндө жашап атабыз. Жашоочулар жер алдынан өтүүчү жабык дренаждык система орнотулбайын маселе чечилбей турганын айтышат. Калысордо конушунда 2000 кожолук болсо, дээрлик 50% жашоочунун үйлөрү авариялык абалда турат. Тургундар бул маселе боюнча бир топ жылдан бери тиешелүү мекемелерге кайрылганы менен эч кандай майнап чыкпай келет. Мына азыр биз дагы да кайрылып атабыз. Кечээ акимге жолукканбыз, өкмөт айыл өкмөттүн башчысына жолукканбыз. Бирок аябай жакшы немелерди айтып атышат, эми жардам беребиз. Колдон келген жардам беребиз, депутаттарга кайрылабыз, бизнесмендерге кайрылабыз деп атат. Бирок муну тез аранын ичинде ушул колго алып дренажды курбасак, азыр көрүп турган мына ушул үйлөр бардыгы аябай коркунучтуу абалда турат. Бул маселе боюнча 1-май районуна караштуу номер 16 муниципалдык аймактык башкармалыгына кайрылдык. Жергиликтүү бийлик аталган маселе калысордо түптөлгөн. 2003 жылдан бери чечилбей келе жатканын айтышат. Анткени ошол убакта дренаж түтүк системасы жок эле үйлөр салынып калган. Маалым болгондой учурда бул жаатта иштер жүрүп жатыптыр. Бул маселеге бүгүнкү күндө ЗКДС керек да. Закрытый дренажный коллекторный сет керек. Биз ал жерге барып мониторинг көчөгүнү жүргүзүп, МЧСнын тарабынан үйлөрүн баары такталып чыкты. Бүгүнкү күндө 53 үйдө приблизительно ошондой кооптуу абалда экен. Анан бүгүнкү күндө ошол азыр эмелер менен топтолуп азыр кагаз түрүндө бүт баарын кайра жөнөтүлдү. Титулдук парасына эметилип киргизүүгө дагы бир жолу сунуштарыбызды бердик. Эми азыр жактан кандай бөлүнүп эметилсе эле, каражат бөлүнүп эметилсе эле ошол маселе салына баштайт деп эметебиз. Бул экспертизага келип такыла атат. Экспертизанын Огуз тарабынан ошо экспертизанын өткөрүп эметишсе бул маселе кудай буйруса чечилет. Деген менен Калысордо конушунун тургундары жергиликтүү бийликтин мындай убадаларына анчейин ишенбей калышканын жашырышпайт. Ал эми кычыраган кышта үй жайсыз калган Козубековтордун үй бүлөсү кайрымдуу адамдардан жардам суроого аргасыз болушууда. Жардам берүүнү каалагандар үчүн экрандагы реквизиттерди сунуштайбыз. Таза Гүлөмилбекова, Тынчтык Көлбаев, New TV. Кыргызстан укук коргоо кыймылынын демилгеси менен Борбор калада Кыргызстандагы демократиянын, адам укугунун жана сөз эркиндигинин азыркы абалы аталышында тегерек стол болуп өттү. Бул иш-чарага мамлекеттик бийликтин, сот жана укук коргоо органдарынын жооптуу кызматкерлери, саясий ишмерлер, укук коргоочулар жана Кемпир-Абад ишине байланыштуу камалган активисттердин жакындары катышты. Иш-чаранын уюштуруучусу Турсунбек Акын мындай жол менен элдин үнүн бийликке жеткирүү аянтча түзүлгөнүн билдирет. Камалган жабыр тарткандар дагы бийликти баягы монолог кылып эметпей, баягы бири бирине катуу сөздөрдү айтпай, отуруп диалог кылып, анан бир конкреттүү фактылар менен сүйлөшүп, бири бирине суроолорду берип, анан маалыматтарды алып, баягы ачуу сөздөрү болсо дагы бетке айтышып дегендей, баягы анан баягы артынан сүйлөбөй, анан жол уюштуруп, баягы бир эмеге келип, бир мунасага келип, анан бул жабыр тарткандардын үнүн бийликке жеткирип, ошо жабыр тарткандардын тарткандарга ошо бир бийликке үнүн айттырып алыш үчүн бир аянтча түз берели деп атабыз да. Эл аралык уюмдарда бизди колдоп атышат.
Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.